Ош область, Кара-Суу шаарында баарыбыз билген артында Бакыт үйү бар, бул жакта поликлиника бар, а бул жакта болсо Жомарт Боконбаев эс алуу багы бар. Баарыңар билгендей эле, Кара-Суу шаарыбыздын багы аябай көркүнүчтүү болуп, чырайлуу болуп кетти. Брусчаткаларды басырып, чырайлуу болуп калды. Гүлдөр экилди. Семейный кеңири эс алып кетсеңиздер болот. Келгенден кийин эмне болот десеңиз, курсак ачат. Курсак ачкандан кийин бул жакта аялдамабыз бар. Атайын Кара-Суу эл үчүн, Кара-Суу шаары үчүн хот догубуз ачылып калды. Биз азыр ачылышка келгенбиз. Көрүп атасыздар, уже бул жакта 1+1, бир экити алсаңыз, бир сизге элек кылып берилет экен. Бул жакта буну билгендер комментарий жазып койгула. 2 тең 1 болуп калыптыр. Бул эмнеге мындай болуп калды? Билгендер комментарий жазып койсоңор. Азыр эми ичкериге кирип көрөбүз. Азыр адрести дагы деле түшүндүрүп кетсем, бул жакта чоң больница, бул жакта ошол багыбыз бар, эс алуу борбору, а бул жакта аялдамада биздин жаңы ачылган Кара-Суу хот догубуз бар. Киргенде эле эң керектүүсү, бизде кондиционер бар. Күндө жылуу күнүндө келсеңиз, муздак тамактанып кетесиз, а суук күнүндө келсеңиз, жылуу болуп, ысыккына тамактанып кетсеңиз болот. Бүгүн ачылдык, кудай буюрса, келсеңиз болот. Бизде эң главныйсы, стаж бар поварлар иштеп жатат, медкнижкалар дагы бар. Эми баардыгы законный, чырайлуу кылып сизге жасап бере турган биздин поварлар иштеп жатат. Кара-Суу хот дог жөнүндө маалыматын айта кетсем, бизде эң ыңгайлуусу, доставка кызматы дагы бар. 24 саатта 7 иштейт. Кеңири саат 1де болобу, 2де болобу, эртең менен болобу, кечинде болобу, номерлерин описание жазып коебуз. Кеңири чалып, доставка кызматын айтсаңыздар болот сиздерге. Жана эң ыңгайлуусу, 500 сомдон доставка кызматы башталат. Эгер көбүрөөк, мисалы, 1000 сом, 2000 сом доставка айта турган болсоңуз, мисалы, 10 мүнөттө барат же болбосо 20 мүнөттө барат дей турган болсо, ошол минутадан өтүп кете турган болсо, ошо доставка кызматы полностью сизге бекерге берилет. Мисалы, 20 мүнөттө айттыңызбы, 21 мүнөттө келип калды, сизге доставка полностью бекер. 1000 сомдук продукт, 1000 сомдук ошо хот дог болсо дагы, 1000 сомдук гамбургер болсо дагы, сизге бекерге берилип калат. Кара-Суу хот дог каналына подписка этип коюңуз. Ушул видеого бир лайк басып, курсак ач досуңарга жөнөтүп койгула. Тандоо ар дайым сизде.